Келиңиздер, эми устат ооз айткандай, жашоо бул өзү жолдогу бекет, келгендер келет, кеткендер кетет дейт. Андан сырткары дагы бир сөзү бар устатыбыздын: байтерек дүйнө биз булбул, ким конуп кимдер учпаган. Андыктан баарыңыздарга узак өмүр тилейбиз. Кепкезегин кайрадан айтышка берели. Өткөндө төкмө келсе төр бошот долбоорубузда ак кыз Абазбекова деген кыз чыгып, тушоосу кесилип, кичинекей Элмирбек Иманалиев менен айтышып, экөө керемет көч эмес, керемет сөз кылып, бирөө актан атка конуп, бирөө акыл аятка конгон. Ошол акыл аятка конгон устатыбыздын шакирти бүгүн чоң сахнада тушоосу кесилип атат жана башында Манас дагы айтты. Ак кыз Абазбекова, кол чаап сүрөп алыңыздар. Ак кыздын атаандашы, жашынан теминип чыккан Темирбек Матыбаев. Темирбек Матыбаев, ак кыз Абазбекова, келиңиздер сүрөп отуруңуздар. Кыз болсом да каймыкпай, кызыл тилди октодум. Темиш элмешек акым, бул тең туштарым, досторум. Кыздан мурун кеп баштап, темиш кыйкырып добуш кошмодум. Ак кыздын атын укканда акарып барып токтодум. Албарсты көргөн неме дейт, темиш анчалык менен коркпогун. Ха көрөң азем сөз айтып, ак кыздын ырын коштогун. Эй, баракелде. Темишим тең туш курбалым, деңиздей толкуй тырларың. Шымаланып жөнөйсүң да шыңгырын уксаң сырганын. Көп өлөктөй гүл тандар, көп кызга көзүң ымдадың. Өпкүлөп жүрсөң ар кимди, темиш өрттөнөткөн ыйманың. Ха көрөң атпай элдырдап, атадан калган жердырдап, таң алкыш бата жыйнагын. Эй, мырзанын кебин айт. Комузуң абдан боздодуң, добушуң жүрөк козгоду. Ой калкым, ой моктой болгон, оздору каштары караң осмолу. Май дөрүлгөн чачтарыма жүрүм талдай оштогу. Төкмө кыздар көбөйүп минтип, төрүбүздү коздоду. Кубанычы болдуң ак кызым, бүгүн кудайдын сага кошконуң. Эй бали, ак кыз курбалым, сен тентектен ырдадың. Селгилерге жакын деп, сен менин ак кызсындадың. Кызгантып талай кыздарды, мен кыялымын кыйланын. Өпкүлөп жүрсөң ар кимди, өрттөнөттөйт ыйманың. Өппөгүн деп башканың, ак кыз сен өзүмчүлдү кылбагын. Эй бали, элим жакшыга жаман ороңдойт, бирок жаманга жакшы жоо болбойт. Журтуна кызмат кылгандар минтип жүрөктө жашайт, жоголбойт. Ырас айттың ак кызым, ыйманы күйгөн оңолбойт.
Бирок ар кимге көзүн салат деп, ар кайсы кызга барат деп акылдуун адамды койбойт. Акыл аймага тийишпе, кокусактанын уксасы койбойт. Вали. Ал башты көргөн немеде анчалык менден коркпо деп айтканын уктум жаш кыздын. Эй ак кызысыта турган жан тапсаң ызгарды кышта тоң бойсун. Жалгыз болсоң өмүрдө жаш өткөн сайын шорлойсун. Ал башты деп калыпсың аны сен кандай ойлойсун. Атын айтпай абайла кокуз ал башты басса оң бойсун. Ой жанымдагы ак кызым азыр чынар эмес тал кезиң, чыкырон эмес жай кезиң. Мендей балдар менен айтышып башкача жолдо тай кезиң. Эркектер менен тартышып өтүүдө ар таңар кечиң. Эркектерге катылып эмитен эле минтесиң. 2 метр тил менен огоку ерге тийсең кантесиң. Эй бале, жооп бер ак кыз. Biraz tetiri çıktı saptarım. Haktandan korkup temişim dangan çalık menden kaçmağın. Haktandan korkor can bolsun aytıştı nege başladım. Tartım bay sözlü kura bir tayman bay aytış suna bir. Takalayım dep takaydı talalak çürü. Aklay dep tanıdı bulatpay jurtumak kızın. Ağayın eldim batası ak kızdın açat baktısın. 2 metri til devey demiş el kaytkın sözdün jakşısın. Tilim 2 metri geçetse da 2'den aşıp geçse da halsağa ziyan tigizmet aytkanda sözdün başkısın. 2 metri dilimden attın aktanım tarta diz apkısın. Elim bulturmuş sırrı min bölük bul delen erteng üylönün. Araba сүйрөйт такайдай же аравага сүйрөлөт. Демиш таңдайың жанып сүйлөсөң да далайдын тили күрмөлөт. Кадаланып сүйлөбөсөң дагы катын алчу күн келет. Сенин да 6 метри тилиң бар аттиң аялың кандай күн көрөт. Эй бале, камын ойлоп бүлөмдүн агаралдым катуу күйлөндүң. Кандай күн көрөт жарың деп кабак чытып түнөрдүң. Күкүгүм анча кейбе келечектеги жубайым күнүн көрөт да күйөңдүн. Ак кыз менен чыккандан оң эч качан тартпай муң кайгы. Элмирдин эли келген кез эргийлиң ак кызырдайлы. Тилиңдин тартат запкысын байкуш актанын шорду турбайбы. Бирок ал жагы болсун ал жагы айтылсын сөздүн калганы. Мына жанымдагы ак кызым жаңы чыккан кезеге жигит катарың анда биз жигерлеп муну кетели. Ак кыз кептердин айтпа майдасын сен келечектеги майрасың.
Uçkuloy ötkür sözdür day tuqqan jandın arbasın. Uğulkan kurman janday bol, ulutka kılgan paydasın. Ak kısqa verisin kudayım, ay çürüktün aqılın. Kanı keydin gayratın, ey kalkın muşul ak kızın. Kazal terime dastandın, kazanında kaynasın. Ülgüsün alı ustattın, ürkürdöy jılt dep jangansın. Tunuğum ak kız önürdü, tutup bir karmansın. Uşul jur sağan işenet, antkenin uluttun ulun elmirden. Ak kız senden ulun usqan algansın. Vali. Bilgenge kızık bul düğüne, bir bulbul aşık min gülgü. Uksam dep ünüm bulbuldun, uyadan çıkat kün günde. Irdağın ak kız ırdağın, ışkıl uğan ırdüğüne. Kuvulcuğan ününü çirkin, kuşlar da kuşlar bul günde. Ustatın önürdü nele balbanı, önürdüm bolçu balbanı. Uyuğan ulu sözdördün ustatın meli kaynarı. Men şakirt bolup gelgende az kazon atam sıyaktu tozu al deli çaydarı. Tuğan bay aşıralının ustatın örnögün bizge jalgadı. Ömürüm bardık düynösün önürgü tolu karnadı. Altı jıl ey örnek albağan, ak kızdın arbını armanı. Gün cirep arca min jaşay, gübültüp mömütü kalbay. Artay bay jaşat min jılga, karşılaş bolup bulbulga da kargalar sayrap bir albay. Dal oşonun sınarı, el üçün degen eren köp, el üçün oy degen beren köp. Bürok ustadım Elmir Bek dey bol albay. Келди. Чоң рахмат. Кыска кайрык менен жыйынтыктаңыздар. Устатымдан айрылып оң улуу журт турат кайгырып. Күкүгүм кеттиң арадан күн тийбес жерди жай кылып. Элмирбегинен айрылып элибиз турат кайгырып. Асылым кеттиң арадан ай тийбес жерди жай кылып. Бирок шау устатым Элмирбек шакирттен кетти шар куруп. Кайрылбай темин устатым какша сактаганчалык караны назар кылып. Бирок кыргызда жашайтырлары кылымдын көзүн талдырып. Сагынган кестен устатым жөнөймүн көрүстөнүңө. Туп келбей кетет ойгонгум түшүмдө көрүшкөнүмдө. Билбеген кең а мүмкүн акындын бири сулады. Билгендер кең арман күн акыйкат туусу кулады. Акылдын чеби урады. Билбеген кең а мүмкүн бириң өчтү жылдыздын. Билгендер кең арман ай пири кетти чындыктын. Бирок асылым жашай бересиң ажалдын ажал жутканча. Кара деңиз чөл болуп калыбын тоолор бусканча. Күн түнү кетпей элесиң күкүгүм жашай бересиң. Күн чыгыштан чыккан күн күн батыштан чыкканча. Эй баракелди. Чоң рахмат Темирбек Матыбаев, ак кыз Абазбекова. Келечектеги чоң төкмакындар, азыр жаш төкмакындар, келечектеги баш төкмакындар.